Дубанын тартиптери билесиздер да. Биринчи Алла Тааланы макталат, кайсыл дуба болбосун. Экинчи салават айтылат, анан жалпы мусулмандарга дуба кылат, өзүнө дуба кылып туруп, кайра салават менен бүтүрөт. Ушул тартип болсо, дуба кабыл болот. Дуба асманга көтөрүлөт экен. Жер жүзүндө намаздын кыбыласы мына Мекке болот. Дубанын кыбыласы асман болот экен. Аллах Таала асманда эмес, бирок ошол жерде дуба кабыл кыла турган периштелер жашайт да. Көбүнчө периштелердин көпчүлүгү асманда жашайт, көпчүлүк бөлүгү. Ошол жерден береке, ырыскы, алар ошондой казына да, асман казына, береке, ырыскын алып түшөт. Демек, дуба кабыл болуп көтөрүлүш үчүн дубанын эки канаты керек болот экен, куш сыяктуу учуш үчүн. Эки канаты: оң канат Алла Таалага мактоо айтылат дубада, сол канаты салават айтылат. Ошого дубаңызда унутпаңыз салават айтууну. Аллага мактайсың: «О кудурет чексиз Аллахым, өзүңө шүгүрлөр, мактоолор болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар болсун, эли жерибизге тынчтык бер, мамлекетибизге, үй бүлө, бала чакама, өзүмө», — деп туруп, анан кайра салават менен бүтүрөсүз. Кажаат намазында, демек, бүт муктаждыгыңызды сураңыз. Биз сураганды билбейт экенбиз. Кудай эмнеге бизге бербейт дейбиз, биз айтпайбыз го, эми эл айтат.